Туугандар, мына Грандиорду көрүп турасыздар, а? Баасы канча деп ойлоп атасыздар? Бир анын артында да Ньюрайс турат. Ньюрайстын баасына Hyundai Грандиор, 2019 жылы чыгарылган, такси кызматында жүргөн, туугандар. Кореядан келген, растаможка болгон, оформление болгон, туугандар. Баасы боюнча 11 700 доллар. Срочно шытырга. Бул дагы өңү күмүш түстө, серебро, сырты таптаза. Мынакей, өзүңүздөр көрүп атасыздар, бесключевой доступ бар экен, поворот повторитель бар, эки эшик таза, заводской стикерлер менен, арткы крылосу таза, бампер, круговой парктрониктер бар, задний вид камералар бар. И оң жак капталы боюнча дагы машина өтө таза экен. Так, келиңиздер, эми ички салон боюнча көргөзөйүн. Бисмилла. Блокировка, разблокировка бар, эшиктин обшивкалары таза. Так, арткы эшиктер боюнча, туугандар, арткы эшиктер эми таксиде жүргөн, баасына жараша. Так, сиденьяда трещина жок, подлокотник менен, бизнес класска өтөт. Крышка багажник боюнча полный заводской герметиптери, заводской герметип шовтору ордунда, полностью заводской герметиптер, запаска, домкрат, баллон ключ полностью бар. Так, эми ички салон боюнча бесключевой доступ бар, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрокүзгү, бүт баары рабочий состоянияда, эшиктин обшивкасы таза, электроплавающий сиденья үч режимде, спинкасы менен. 2019 по стикеру, антизанос бар, корректировка фара бар, учурда кондиционер иштеп турат. Так, мультируль, круиз контроль, пробеги 465 миң, 465 миң, подогрев обдувтар бар, подогрев руля бар, учурда кондер иштеп турат, двухзонный климат контроль, драйв мод, автохолд бар, электроручник, паркинг и камера. Коробкасы жакшы, плюс типтроник, туугандар. Панель жагында эч кандай трещина, саморез урулган жерлери жок, потолоктору таза, арткы орундуктары боюнча таза. Буюрса, бул машина дагы биздин автосалондо болот, туугандар. Келип көрүңүздөр. 11 700 доллар, дагы аз маз соода кылсаңыздар, түшүп дагы беребиз. Мотор жагын бир катар мойка кылып коесуздар, мотору ровно иштеп турат, экран, чашка, лонжерондор таптаза. Машиналар болсо, алып келе бериңиздер. Буюрса, биздин чыгарган машиналар шытыр шытыр эле сатыла баштады, сатылып жатат. Буга чейин сатылган, буюрса, мындан кийин дагы сатабыз деп, ушул автосалонду ачып, сиздер үчүн кызматты кылып атабыз.